Марқұм Майрамбек Байтемиров Қырғыз Республикасының құралды күштерінің Скорпион атайын бағыттағы отрядында өзгерлемгектеніп, майор чинне чейін жеткен. Кезегінде әскердік бағытта Азербайджан, Қытай, Россия өлкелерінен білім алған 2021-2022 жылдары Баткен оқиғасында активті қатысып, мекенді қорғауда өзгеше салым қошқан батырлардың бірі болған. Майрамбек Байтемиров өткен жылы ордан улам каза болгон өмүрүнүн акырына чейин мекенге кызмат кылып кеткен. Мындан улам анын ысымы туулуп өскөн Каракулжа районундагы 1-май айылындагы мектепте атайын класс ачылды. Анда Субан уулу Алмас атындагы орто мектептеги аскерге чейинки даярдоо канасына аты берилди. Мекенди коргоочулар коому тарабынан демилгеленип ишке ашырылган. Бул айылдагы мектеп окуучуларын мекенди коргоого шыктандырат дешет. Келечек муун жаштарды мекенчиликке тарбиялоодо ошол жаштарыбыз келгенде ошол класска кирип Körgünde bir asker bölükü barganda ile olup kalat. Uşul yerden gelecek bizde generaldar çıksın, gelecek bizden polkovnikler çıksın. Uşunda mekenge küygön bizim mekenci cigitleri çıkart diye öyleyimin. Марқұмдун апасы уулу жаштайынан эле эки сүйлөбөгөн жана айтканынан кайтпаганын айтып эскерди. Ал өз калоосу менен аскердик кесипти тандаган. Апасынын айтымында Майрамбек 2025 жылы 20 жылдык аскердик форма менен келем деп кыялданган. Ал эми бир туугандарына жумшак мамиледе болуп тартипте темирдей бекем кармаган. Мына быйыл 25 жылы Кудай кааласа 20 жылдыкка келет болчу. Мен ойлогомун 20 жылдыкка ушу келип классташтарына ушу мектебин астында Çıkı formasyon gel otursa men kanday suyunu tülüp birok tülüke karşı uşu eskerip uşu süretin koyup eskerip oturup kaldık. Uşunday olsa da men semihtanan balam üçün. Kiçin esnelle vayırını yeli uşunday. Ayavay katu. Bir tuğandarga cümşak ayavay. Güyümdü olçuluk. Özü bir kışlay bakan tartıya ayavay küştü. Yürüş turşu menen bağırıbızga ülgü olçulu. Майрамбек Байтемиров 1988 жылы Каракулжа районунун 1-май айылында жарык дүйнөгө келген. Ал жаштайынан эле аскер адам болом деп кыялданып, 2003 жылы Кыргыз Республикасынын улуттук аскер лицейине тапшырган. Окууну ийгиликтүү аяктаган Майрамбек коңшу мамлекеттерден баштап Азербайжан, Россия өлкөлөрүнө чейин барып билим алып, генерал болом деп максат койгон. Бирок 2023 жылы октябрь айында бронхит оорусуна кабылып, айга албай каза болгон. Артында 2 уулу жана 2 кызы калган. Эми Arkasında iki ulu, iki kızı kaldı. Uluları caş, kızları caş. Okuyduk yanın, desatta. Ana Mayrambek Tuğan kıskaça, kişi gezinde biz benim bir tuğan balıp çoğuyduk. On bir tuğan arasında çoğuydu. Kişi gezinde de, 5. 6. klasında okuğandı da ertemenen turup, mal da karap. Anan geçinde sapa gitsin, tazalap, voyenliyle de, kişi gezinde de, şu voyenliyle, ayavay, özün, obraz dışında ile. Anan caş gezinde de, aytkan odasını atkarat ile. Эскер иш чарасында мектеп окуучуларына жана келген конокторго Майрамбек Байтемировдун кылган эрдеги жана эмгеги басып өткөн жолун айтып эскеришти. Андан сырткары бирге кызмат өткөн куралдаштар жана командирлер да сөз сүйлөп, баатырдын курч мүнөзү жана тайманбастыгын баса белгилешти. Мүнөзү боюнча тайманбас болчу. Чынын айтыш керек, айылдан келип орусча окуганда кичине кыйналды. Өзүнүн тайманбаста тырышчагысы, намыскөйлүгүнөн бул ошол жерде түнүгүн окуп кайра-кайра аракети менен ошо орус тилин өздөштүрүп бул аскер лицейин ийгиликтүү аяктады да. Субан уулу Алмас мектебинде 457 бала билим алат. Буга чейин атайын аскердик гана болгон эмес. Билим берүү мекемесинин жааматы мындай көргөзмөлүү иш-чара балдарды мекенчилдикке тарбиялоодо орду чоң экенин билдиришти. Биздин окуучубуз 1988 жылы туулган Байтемиров Майрамбек атындагы кана ачылып жатат. Бул кана ачыды да. Açıdı kanası bol eseptelinet. Negizinden bizim mektepte 3. etajda atayın meken korgoçulardın demilgesimenen açılıp jatat. Bul klasın içi 20 balaga layıktalgan. Askerge çeyinki bilim berü предметине өзгөчө көңүл бурулбай, басым жасалбай, колдон колго өтүп кеткенине байланыштуу бул кабинет жок болуп калганда анан мынабы Майрамбек уулубуздун элесин сактап жүрүүгө демилге көтөрүшү анын бирге кызмат кылган адамдары ветерандар жанагы
Баткенчил, Афганистанда согуштук аракеттерге катышкан ветерандардын демилгеси менен мына кабинет кайра жанданып, азыр жасалгаланып, түзүлүп коюлуп атат. Белгиле кетсек, Майрамбек Байтемиров Казакстан Республикасындагы коогалаңды жөнгө салууда да өлкөнүн атынан активдүү катышкан. Мындан сырткары 2021-2022 жылдары Баткен окуясына да мекенди коргоодо өзгөчө салым кошкан. Толбай Бурканбеков, Адилбек Абдакимов, Оштубу.